الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Бүгүн ыйык Рамазан айы башталды. Мусулманчылык парызын аткарууну каалаган бардык адамдар биринчи жолу пандемиянын шартында орозо кармагын көтүштү. Буга чейин адамзаттын тарыхында бир дагы жолу мындай учур катталган эмес. Кыргызстанда да эпидемиологиялык абал курчуп турганына байланыштуу муфтият бардык жарандарды карантиндин эрежелерин сактап, ооз ачарды үйдөн кылып, абал турукташканга чейин намазды дагы үйдө окууга чакырууда. Бирок тилекке каршы, орозо айынын алгачкы түнүндө Бишкекте тартип бузгандар 1,5 эсеге көп болду. Алардын саны 90 чукулдады. Белгилей кетсем, өзгөчө абал жарылгандан бери үй-бүлөлүк зомбулук фактылар саны өсүп кетти. Алсак, былтыркы жылкы салыштырмалуу 61.7%га өскөн. Анткени былтыр 24 марттан 24 апрелге чейинки убакта 100 факт катталса, быйыл 162 факт катталды. Азыркы учурда баарыбыз азыр үй-бүлөбүз менен үйдө отурабыз. Ошондуктан үй-бүлөбүздү ар кандай зомбулуктан, урт токмоктон сактап, ынтымакка жашасак, бул оор күндөрдө өтүп, жакшы жашоого багыт алабыз. Мындан улам үй-бүлөлүк зордук зомбулуктан жабыркаган адамдарга жардам бере турган кризистик борборлордун иштөөсүнө уруксат берилиши керек деген сунуштар айтылууда. Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев буга каршы эмес экенин билдирди. Мындай учурда кризистик борборлор санитардык эпидемиологиялык эрежелердин баарын толук сакташы керек. Эгерде 30 апрелден кийин карантиндин мөөнөтү узартылбаса, бир катар майда бизнестин иштөөсүнө уруксат бериле баштайт экен. Буга чакан курулуш, унаа оңдоочу жана желимдөөчү жайлар, такси кызматы кирет. Бирок таксинин ичинде 2-дөн көп жүргүнчү болбошу керек. Ошол эле убакта азыркы тапта мыйзамсыз жол менен акча табууну көздөгөндөр да жок эмес. Благодарна журналисту Алымбаеву Нурису. Благодаря его активной гражданской позиции был выявлен факт сбыта поддельных пропусков от комендатуры и справа к занятости. Совместно вот я с Алымбаевым Нурисом, сотрудники органов внутренних дел, был задержан гражданин Б.Э. 90-го года, который продавал поддельные пропуски по 1500 сомов. Значит, при проведении следственных мероприятий у данного гражданина было, значит, изъято печати поддельные, поддельные клише, поддельные пропуски. Я еще раз хотел бы поблагодарить Алымбаева Нуриса. Я думаю, что это очень хорошая гражданская позиция, которая, я думаю, что приведет к нашему дальнейшему сотрудничеству. Данный факт был зарегистрирован в едином реестре преступлений и правонарушений ГУДД города Бишкек по статье 359 «Подделка документов Уголовного кодекса Кыргызской Республики». Назначены необходимые экспертизы, и значит, значит, результатах следствия мы дополнительно дадим информацию. Өзгөчө абал режими киргизилген Ош шаарында жана Ноокат районунда болсо, бизнес жанданып, учурда токтоп турган бир дагы ишкана жок. Мындай маалыматты бүгүн аталган аймактын коменданты Малик Нурдинов берди. Анын айтымында жер-жерлердеги чакан цех, ири заводдор жана башка өндүрүш мекемелеринин иши жөнгө салынып, санитардык гигиеналык эрежелерди сактоо менен жумушка киришкен. Ал эми тартип жагынан алганда, улуу Рамазан айы башталганына карабастан, дагы деле болсо көчөдө мас абалында жүргөндөр катталууда. Мисалы, Ош шаарында жана Ноокат районунда түндө кармалган 7 адамдын ичинен 2 спирт ичимдигин ичип алганы аныкталган. Аларга карата протокол түзүлүп, калган 5 эскертүүлөр берилген. Ыйык орозо айы келгенде, Кудайдын улуу күндөрү келгенде биздин жарандар мындай тазаланып, ибадатка отурушчу эле, кылмыштуулук кескин төмөндөчү болчу. Быйыл деле ошондой күтүп атабыз. Быйыл андан дагы кылмыштуулук негизинен төмөндөш керек. Анализ жүргүндөй Ош шаары анан Ош областында күнүгө 10-дон 15ге жакын гана жорук катталып атат, кылмыштын саны аз. Маселен 25-инен бүгүнкү күнгө чейин болгону 2 гана кылмыштын бети ачылбай турат. Ал эми жоруктардын баары өздүгү менен жарашканы жарашып, айрымдарын сотко чыгарып атабыз. Ал эми ушундай маалыматтар болгон болсо, бул бүгүнкү санитардык эрежелерди бузуу деп дагы айтат. Анткени ичкен адамды өткөндө дагы айтканбыз, толук кандуу көзөмөлдөй албай калышыбыз мүмкүн. Бир кычыктарга кирип, бир жерлерге бир шериктерин менен таап алып, ичкилик ичкендер дагы болушу ыктымал. Буну көзөмөлгө алып, тапшырма берем.
Жалаватта да тартип бузгандардын аягы тыйыл элек. Өткөн суткада аталган аймакта коменданттык сааттын эрежесин бузган 5 чаран кармалып, ички иштер бөлүмдөрүнө жеткирилген. Акыркы күндөрү Жалават шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайында коронавируска шектелген 2 адам бар экени тууралуу маалыматтар баймой айтылып келет. Бул боюнча бүгүн Жалават шаарынын жана Сузак районунун коменданты Жеңишбек Жоробеков түшүндүрмө берди. Жалпысынан убактылуу кармоочу жайда 17 апрелде 9 жаранды алгачкы медициналык тест өткөргөнбүз. Өткөргөн учурда 2 жарандын тесттери толук чыкпаган. Ошол учурда тилек каршы кебир биздин жарандарыбыз социалдык тармактарга чыгарып, Жалабат шаарынын убактылуу кармоочу жайларында 2 жаран, кармалган 2 жаран бул илдетке тиешеси түзөн-түз бар жана булар ооруп жатат деп маалыматтарды чыгарып салган. Бирок бүгүнкү күнү бул маалыматтарды биз четке кагып, себеби кечээ күнү кайрадан кайталап тапшырган учурларда бул жарандардын тесттери толук терс чыкты. Демек бул жарандар азыркы мезгилде мындай ооруга илдет эмес. Эске салсак, өлкөнүн 3 шаар жана 3 районуна өзгөчө абал режими киргизилгенине эртең туура 1 ай болот. Бирок апрелдин башынан тарта эле жер-жерлерде азык-түлүккө муктаж болгондордун саны кескин көбөйгөн. Алардын баарын ун жана башка керектүү азыктар менен камсыз кылуу мүмкүн болбой келет. Мисалы, ошол эле Жалалабад шаарында 3070 кедей үй бүлө бар болсо, өтө жакыр жашагандардын тизмесине 942 кирген. Булардын ичинен дагы 280 үй бүлөгө жардам жете элек. Ошондой эле Жалалабад шаары боюнча жөрөк пул ала тургандардын саны кыскара турган болуптур. Шаарыбыз боюнча бизде бүгүнкү күндө 661 үй бүлөнүн 2127 баласына жөлөк пул чегерилип келет. Үй бүлөгө көмөк. Бул ар бир жан башына 810 сомдон туура келет. Бул жөлөк пулду жогоруда дагы айтып өттүм. Биз электрондук база аркылуу түндүк программасы менен иш алып барабыз. Ошол боюнча бүгүнкү күндө 52 үй бүлөнүкү ушул апрель айында токтотула турган болсо, ошонун 34-ün автоматтык түрдө уландык, ал эми калгандары токтотулду. Коронавирустан улам 9 күндөн бери өзгөчө абал режиминде жашап жаткан Нарын жергесинде бүгүнкү күнү 18 обсервациялык жай иштеп жатат. Башында ал жака баш аягы 535 адам жаткырылган болсо, 418 бейтап COVID-19 вирусунан сакайып ооруканадан чыгарылганы белгилүү болду. Учурда дагы 117 киши дарыгерлердин көзөмөлүндө жатат. Бирок коронавируска чалдыккан Атбашы районундагы Акмуз айылынын 2 тургуну карантиндин эрежесин бузуп, көчөдө ээн эркин басып жүргөндөрүнө нааразылангандар бар. Бул боюнча көзөмөлгө алынган, негизинен ошол Атбашыда 57 факт, мынакей бүгүнкү менен кошкондо 62 факт болот, 63 факт болот. Ошонун экөө ошол Акмуз айылында чыккан. Бир келинден жана бир жарандан. Булар көзөмөлдө эч жака чыгышпайт. Эсле ошол көзөмөлдөн чыгып эмесе биздин мыйзамдар менен жооп беришет. Азыркы тапта Нарында коронавирустун андан ары жайылып кетпешинин алдын алуу үчүн көчөлөр дезинфекциялануда. Кечээ Атбаш районунда дельталет дрондун жардамы менен санитардык тазалоо иштери башталып, бүгүн аягына чыгарылганы турат. Алдыда Нарын шаарын дезинфекциялоо турат. Да ушул химиялык каражаттар себилген аймактарга 30 күн вирус чукпайт деп адистер ишендиришүүдө. Бул боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Нарын областы боюнча башкармалыгынын башчысынын орун басары бүгүн маалымат берди. Нарын областынын ар бир районунда дезинфекцияларды жүргүзүп атабыз. Азыркы учурга айта кетсек, биз 7 миллион 31 миң чарчы метр квадратты дезинфекция кылып, баягы калктуу конуш болгон жерлерди, элдер жашаган жерлерди, элдер көп баскан жерлерди атайын каражаттар менен хлордун составын атайын санапиттен ченетип эметип алып, өзүнүн проценттери менен тийиштүү иштерди жүргүзүп келип атабыз да. Белгилей кетсек, акыркы убактарда бир катар аймактар коронавирус менен күрөшүүдө дал ушул пилотсуз технологияларды колдонууга өтө башташкан. Алсак, Балыкчы шаарында да мото дельтаплан жана агродрондун жардамы менен көчөлөр дезинфекциялануда. Кала мэриясы санитардык тазалоо үчүн чачылып жаткан химиялык заттар адамдын ден соолугуна зыян келтирбейт деп ишендирүүдө. Нурзада Сыдыкбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.